Эки нерсе мурдагыдай болбойт экен. Биринчиден, ишенич. Бирөөгө ишендиңиз, ал ишеничиңизге кирди, жылдап, айлап, кашыктап, тарелкалап. Ишеничтен чыгыш өтө оңой да. Бир кыянат кылсаң болду, ишеничтен чыгып каласың. Бир кыянат ишеничтен чыгышка себепчи болот. Ишенич негизи назик маселе экен, өтө назик маселе экен. Ошондуктан бул маселеде ойлонуңуздар, мекендештерим. Ал эми экинчиден, жоготулган ден соолук. Жоготулган ден соолукту дагы кайра мурдагыдай абалда кармап кала албайт экенбиз да. Ден соолуктун кадырын билиңиз. Эмне жеп атасыз? Жеп бүткөндөн кийин эмне кылып атасыз? Дароо жатып алатасызбы же кыймылдап атасызбы? Кыймылдасаңыз, эмне үчүн кыймылдап атасыз? Бул маселеде ойлонуңуз, мекендешим.